Айтышка чыктым эр жетип, айтайын сөздү тездетип. Усупбек уулу Мундуздан, укмуштай Коркут, баарысы урабай турган чептешип. Куюндай сабап киргенде, кутулбайт качып кептешип. А мен коркпоймун Мундуз акындан, кол салып бизге катылган коңшуга турбуз беттешип. Таш алтын Баткен жерденмин, тажикке турган беттешип. Кыздары да кыйын Баткендин, кыраандарына башка элдин кышы жай турган беттешип. А бул сөөлганы качкан неме экен, сөөгү калган эт кетип. Келтирсем мисал таптаза, муке, кебетеңиз башкача. Каргадан мака кооруган каракчыны эстетем, ол каракчыны эстетем. Кандырган элдин кыбазын, кайрыгың назик жылажын. Чымчык консо чыңк эткен чыбыктай болуп турасың. Капыстан болсо бургана, камгактай учуп кетет деп кайгырам айтсам ырасын. 3 күндө бир тамак жеп, үйүңө пайда кыласың. Жарты аяк жарманы, жалма бичер шайың жок. Жалаң тери, жалаң сөөк, жарты кашык майың жок. Жазга кантип чыгасың, оу, жазга кантип чыгасың? Акын кызың абыдан чабыттууго, ак таңдай кызыл тилден чаң учтуго. Жазга кантип чыгат деп арык мукем, жаш сулуу жаның ачып камыктыго. Жаз деп айтсаң, бир нерсең эске келет, жаз кыргызга болуп келген нагыз сыноо. Төгүлүп нур, төшөлүп гүл жаз келгенде, төрт ажо төрт тарапка тайыштыго. А жалмаганга жарманы шайың жок дейт, жалмаганга болуп келген тарых сыноо. Жазга чыкпай калбайын деп далай чоңдор, жалмап атып жаздан чыкпай калышты оңай. Акын Мундуз аш жебес каарман болсо, а чоңдор ашаганга балбан болсо, мен менсинген чоңдоруң, төбөлдөрүң мерездикке карын үчүн барган болсо, мелжиген төр, мелмилдеген көлдү жутуп, мээрин басып кумары канган болсо, мен кантем арманды айтпай, күйүттү айтпай, мээнетке бүт кыргызды салган болсо, үч маал эмес, күнүнө жок дегенде 3 күндө бир беш колум алган болсо, алгалап мекенибиз өспөйт беле, ак үй, көк үй, менден үлгүң алган болсоң, ай. Баракелде. Ала тоонун ичинден алакандай асыл жай бар, багбансыз кара талдай. Ар күнүң ары жактан ажал келет, алмайынча бир өмүр канат албай. Арманы мол сары барпы жумурткасын ар күнү жутуп кеткен кара чаардай. Кан көксөгөн кара чаар күндө келет, кара талдын өзүнө карата албай. Кан какшап сары барпы кала берет, кара чаардан уяшын талаша албай. Бүгүн сары барпыдай санаада Баткен жашайт, сары зилин жүрөктүн тарата албай. Арсыздар ар жактан катылышат, асыл эл ар чуңкурга жашынышат. Жага алмайдын көлөкөсүн көргөн кезде жалбыракка жашынган балапандай, ай, эй, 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 эй. Ар жактан пестер чалгын чалган баткен, арман баткен, моюбас балбан баткен. Эчен ирет жоготуп эрендерин, эр канына, кыз жашына канган баткен. Энелердин кан агып карегинен элечегин кепин кылган арман баткен. Же тобулас жүрөгүң аталса да, жетим тонун жамынып калган баткен. Өрүк шагың ийилген дарактары өрүк өлүк табытка айланган кайран баткен. Кайрадан кан майданга айланбасын, кан колуң кандуу сууга чайган баткен. Бейпилдиктин, тынчтыктын берекенин, салтанаттын берекенин бешигинен айлан баткен. Баатырлардын көз жашы тамган баткен, баатырлардын өз башы калган баткен, ай, эй, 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 эй. Эмесе мин барадай акын кыска, акын кыскаң ардактуу асыл кыска. Челектеп кан төксө да чектен жылбас, чептен бекем чек арага жакын кыска. Башымды ийип таазим кылып кезек берем, Баткенден келип турган баатыр кыскаң, ай, эй, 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 эй. Башка салып азапты, Баткенде ырас канакты. Үшү качып бүркөн эл үй жайын таштап тарашты. Жапа тырмак бүт кыргыз жардамын берип таячтой. Айрыкча мигранттарды алкайлы мыкты иш жасашты. Кап-кап кылып чогултуп конверттеген кагазды. Миллиондоп акча салышып мигранттар ишке жарашты. Мигранттарга миң алкыш, мин бараң айтсын санаттой. Мекенди сүйүү жагынан, мекенге күйүү жагынан, ак калпак асыл кыргыздан аялам алсын сабактың, о, аялам алсын сабактың. Мигранттар эрендер, мигранттар тереңдир. Ала көлдөн, ала тоодон бийиктер, ала көлдөн тереңдир. Миң бөлүнүп жүрөгү мигранттардын тилеги. Экинчи согуш болбосун, эгем бер тынчтык, эгем бер. Өз башым деген заманда өлкөнү баккан берендер. Ооруса өзүм ооруюн, ооруба өлкөм дегендер. Унун салып өлкөгө улпактын нанын жегендер. Уул кызым тентибесин деп урпактын камын жегендер. Кучактап келбей кутабыт, кубаныч шаттык менен кел, о, кубаныч шаттык менен кел. Кайран мукем ыр айтат, калкты кошпой чын айтат. Капталга оозун кыйшайтып, бул канчалардан тыңайтат. Ак үй менен көк үйгө алп жылан башын кылайтат. Асылым Баткен жерим деп арман айтат, муңайтат. Үч күндө бир тамак жейм, өлүк алсын менден чоңдор деп өлбөрөгөн бул айтат. Менден сабак алсын деп менсингендердин миң айтат. Алсын деп менден үлгүнү ардагым Мукем бир айтат. Эми өзүң айтчы, Мукебиз, өзүңдөн жооп күтөбүз. Манастан сабак алсын деп мамлекетке ким айтат, о, мамлекетке ким айтат? Бара мигранттын муңун айттың, миллиондоп бизге салган пулун айттың. Эртең үчүн элинин тентип жүргөн эмгегинен алардын муюбайт ким? Азыр түйшүк тартып чет элге барган арбын, түйшүккө кара башын малган арбын. Миңдеген жат өлкөгө жалданышкан мигранттын муңу арбын, арман арбын. Демигип иштеп жүрүп күнү түнү ден соолуктан ажырап калган арбын. Чет элге эне атасын узатышкан, мекенде томсорушкан балдар арбын. Нар көтөргүс болсо арманы мигранттын, бул жакта наристенин арманың андан арбын, ай, эй, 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 эй. Жазгы күндөй буулугуп сагынычтан жаш балдар бар ата энесин сагынышкан. Кучактап энесинин кур элесин кусалыкты чепкендей жамынышкан. Качан келет энем деп карек талбай кайтарып кара жолду чаңың учкан. Канчалаган жаш балдар жолдо турат, каранынан эненин жалынышкан. Түшүнө кирип калсаң эне атасы дүкүлдөп эт жүрөгүң алып учкан. Түшүм эмес өңүм болуп калсачы деп түшүндө да түйшүккө кабылышкан. Жаш балдар, наристелер, периштелер жамалың айга күнгө чагылышкан. Арман муң азабыңа биз күнөөлү, арылбасак болду деген тагыбыздан. Келте куйрук дөбөттөй ырылдашып келдик кечип абийир намыс арыбыздан. Эми балдардын карегине карайлычы, балбылдап сагынычтын жалын учкан. Эми кулпуруп кубанычтайым кучакташып, кудуңдашып эне бала кучакташып, күтүү менен күйүттөн сагынычтан күн келсе экен наристелер арылышкан, ай, эй, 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 эй. Мукебиз муңду ырдады, Мукемдин муңду ырлары баяндалды ырында балдардын ыйы муң-зары. Жаңшалган ар бир саптары жалган эмес, чын бары. Алпуста телмиргөп айткан армандын бири бул дагы. Азыр да сабак далайга алпустаттын ырлары. Шаустат жайы болуп, саламат болсун ыйманы, о, саламат болсун ыйманы. Күнү түйшүк дүйнөнүн гүлүн сиз деп ырдаган, түнү кырсык дүйнөнүн гүлүн сиз деп ырдаган, түбү кыйшык дүйнөнүн түбүн түздөп ырдаган. Элмирбек деген бир арман, Элмирбекти жоктогон элимде азыр миң арман. Элмирбек деген ким эле, элестүү сөздүн пири эле. Элмирбек уста оозунда айтылган сөздөр бир эле. Айдай эле, күн эле, ай жаркыган түн эле. Элмирбектей пирди алган ажал да батты күнөөгө, ажал да батты күнөөгө. Эми жоктоо ыза армандан тынып мүнөт. Баяндайын эмесең устатыма балдарынын кылганын кылып сүрөт. Устатым, медериң дагы деле баягыдай, баягы эле жумушун кылып жүрөт. Эл аманың үйлөнүп Москвада эртели кеч тиктокко чыгып жүрөт. Акматбегиң айтышка чыккан сайын аптыгып кара нөшөр куюп жүрөт. Маратовың төрагаң алып баруучу мактоону да сынды да угуп жүрөт. Темирбек Элмирбегиң жигит болуп текшиң элдин кызматына туруп жүрөт. Отун чийип, борон чийип эки балаң оттой ырын элине сунуп жүрөт. Ботою кара ботом деген болотуңуз туткундалып турмуштан ай сынып жүрөт. Байгеге түшкөн кезде бак сыналган балдарың балбан болду ташты жарган. Кодоңдогон Алтынбек Акматовың короо күтүп там салып бакты жанган. Токто болотуп Улукбек деген балаң топту жарып жетекчилик тактын алган. Арген менен Мырзайымдай шакирттериң адабиятта, театрда башкы каарман. Изат, Нурай, Аккызтай үч кызыңыз изгиң элгең акын болду жакты жанган. А мен болсо баягымын өзгөрбөдүм, өзгөрбөдүм, толбодум, бөксөрбөдүм. Теңселүүдө дүйнөбүз өз огунда. Тек канаң өзүң жоксуң аттиң арман ай эй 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 эй.